Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Hürmatlı mekendeşler, kadırlı Müslüman bir tuğandar, bağırınızlarla jaratkan Allah Ta'ala'nın tınştığı salamı, merimi rayımı cana berekesi olsun. Bugün Uda Kalas'a, Ramazan ayının altında oturavuz. ошон үчүн сабакты дагы рамазан айы боюнча орозо боюнча учурдун талабы деп ойлойм да себеп дегенде иншаалла кудай кааласа андан кийин дагы сахабалардын өмүр баянына дагы айтабыз бирок азыр бүгүн негизи бул орозо биздеги кандай ибадат альхамдуи алла таалага чексиз шүгүрлөр болсун кудайым буюрса жакшы үмүт менен алла таалам барымызды амандықта, иманда, ден солуқта, рамазан айыга жеткере көрсін. мына ал рамазан ай кимдин тағдырында бар кимдин тағдырында жоқ. Бұны жаратқан алла өзі білет. иншааллах кудай қаласа баарыбыздын тағдырымызға алла таалам буйруган болсын. бұл қасиетті рамазан ай мынакей бұның орозосун алла таала парыз қылған орозо ибадаты Бұл бізге чейін эле болып келген ибадат да мухаммад пайғамбардың үммөтүнөн эле башталган емес орозо тутуу орозо албетте анын жол жоболору эрежелери башкача болгон бирок ораза тұтқан о бізге чейин эле мурда эле болгон бул себеп куранда бұны каяктан билдик куранда алла таала айтып атат эй ыймандуулар силерге рамазан айында мынакей орозо тутуу парыз кылынды силерден мурдагыларга парыз кылынгандай эле силерге эле эмес силерден мурдагыларга да парыз кылынган мухаммад пайгамбардан мурда да канча пайгамбар келсе үммөттөрүндө орозо тутуу болгон бирок исламда башында орозо тутуу кичине оор болчу А ал оор болчу жөнөкөй эмес эле ал ал түндөсү эгерде бир уктап тура турган болсо кайра тамак жемей жок эле уктаганга чейин жесең жеп ал уктагандан кийин тургандан кийин биз сарлык жеп атпайбызбы андай жок болчу андай жок эле ал түндөсү дагы түндс дагы жубайына кошулганга уруксат эмес эле түндөсө дагы орозоо мурдатан бері Исламдың альхамдулилла улуу ибадаттан болуп эсептелинет рамазан айы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаллям ислам дини беш түркүктө турат беш түркүккө құрылған, тирелген ошонун бирөөсү рамазан айда орозо тутуу дейді. Бұл ушундай қасиетті ибадат адам баласы аллах субханала тааланын ыраазычылыгы үчүн жегенден ичкенден аялына жакындагандан таң аткандан күн батканга чейин өзүн токтотуу өзүн кармоо өзүн сынап көрөт орозодо айда канчалык эрки бар канчалык қайлығы бар өзүңүздү сынап көрөсүз ошон үчүн карап туруп аллах ушундай қасиетті рамазан айында орозону парыз кылып койду бізге. мына кудай қаласа бүгін азыр сілерге жалпы эле орозонун соғып кандай андан кейін рамазан айдағы орозонун қасиеті сообу жана ережелері боюнча кудай қаласа сөз қылауыз. орозо тұтқандарды алла таала мақтаған. мактаган улуу адамдардын касиеттүү деп мақтаған алла аларға улуу соопторду даярдаған деп момундардын имандулардың бир сыпаты орозо қармап жүрөт да? бұл да бул ыймандуулардын бир сыпаты орозо кармап жүрөт экен куранда аллах дейді, таала мындай саимат. орозо тұтқан еркектер жана орозо тұтқан аялдар дейді, экөөн тең мактап жана ораза туткан аялдар деп уяттуу жерин сақтаған еркектер, арамдан зынаадан уяттуу жерин сақтаған еркектер, жана уяттуу жерін сақтаған аялдар алланы көп эстеген эркектер жана алла тааланы көп эстеген аялдаралла Алла аларга улуу сооп алла таала аларга кечиримдүүлүк жана улуу соопту даярдап койгон дейт бул жерде азы р үчөө мындан мурункусу дагы алла таала ыймандуу эркектер ыймандуу аялдар ыймандуу мусулман эркектер мусулман аялдар деп эсептеп келип ушул жерде мынакей орозо туткан эркектер жана ороза туткан аялдарга алла таала бере турган белеги кечиримдүүлүк күнөөлөрүн кечирет экен алла таала Bu ulu Allah Teala'nın beleği, Bendenin günösü geçirilse, ha Allah Teala'nın bu ulu beleği, bu dünyanın baktısı şu. Can Allah Subhanahu ve Teala acrun azim. Allah gayısı acırdı, soğuktu adim de anı başka mahluktan aksı yok hesap degen. Hesap da. Mümkün emes Allah'dan başka hiç kim bilbeyt degen bu. Ha. Beyiştin bir eşiği Rayyan de жушул ороза туткандар гана кирет да ал жерденчи башкалар кирбейт ал жерден башка ибадат кылгандарга да башка болушу мүмкүн бирок ороза туткандарга гана өзгөчө алла таала бир эшик кылып койгон бейишти сахи анху айтат пайгамбарыбыз айткан бейиштин ушундай бир эшиги бар анын аты райян экен ар райян Ертеге қиямат күні ошол ешіктен, ошол дарвазадан ораза тұтқандар кіреді екен. Ла Алардан басқа бұрء да кірбейді екен. Ораза тұтпағандар кірбейді деген сөз. Ораза тұтқандар ғана кіреді әрден. Фаида дахалу қачан алар ошол ешіктен кіргенде, углика есік жабылады екен. Фалам ядхулю минху ахад бұрء дағандан кіре алмайды. Равафуль Бухари ва Муслим. Имам Бұхари, және Муслимнің риwayatында осындай деп келеді. Және қосымша Ибн Хузайма да болса Қачаналар Қачан алар ақырқысы кіргенде, файда дахала ахирухум, уғлиқа ман дахала шариба, ва ман шариба лям ядыма абада. Ақырқы орыза тұтқан, оша ештен кіргенде, есік жабады жана кіргеннен кейін осындай су сундық ал су сундықты гемітсе, түбөлүк қаңқабай екен түбөлүккө куран и каримде ал хака сүрөсүндө алла таала мындай дейт бейишке киргенд аллах субхана таала куш кабар берип бейиштегилерге айтат экен жегиле ичкиле жыргагыла рахаттанып эмне себептен себеби силер Bu dünyada oruza tutkansın ağır deyip. Oruza tutup gündürdü ışınday. Bu naitet kâle vaki ve gayruhu hiyya ayyavmı savm. Bu oruza gündörü idi tarakva fiha al akıl ve şorp. Ankeni al gündörü cegendi içkendi taştağın. Oşol boş gündördü. Sebebinin manake bir işke girip cegile deydik. İçkile deydik. Rahattan gala deydik. Abu Hurayra'dan rivayet. Хадис-қодисіде Алла Таала айтады: "Қан Аллаһу Азза ва Джаль. Кул амали ибни Адам лаху илля сон. Фа иннаху ли ва ана ажзи бихи." Адам баласының амалы бар өзі үчін. Адам баласының қанча амалыңыз бар, қанша жақсылығыңыз бар? Мейл, ал зекетіңіз, садақаңыз, намазыңыз, ажылығыңыз, қайырымдылығыңыз, мүнөзіңіз, барлық амалыңыз өзіңіз үшін алла таала айтып атат адам баласы өзү үшін Орозодан басқа, орозо мен үшін дейді. орозо ким үшін дейді алла таала айтады, орозо мен ажзи бихи, орозонун сообун мен беремін деді. Бұл жерде аалымдар ушуну түшүндүрүп береді да өзі баардык эле амалдарды біз алла үшін кылабыз го Емне үшін алла таала орозону өзгөчөлөп өзүнчө айтып орозо мен үшін деп атады десе Башқа амалдарда рия көрлік, нәпсінің аралашмасы бар екенде. да орозодо болса, нәпсінің аралашмасы жоқ екенде. Қанткені, канткени анткени мисалы намаз оқыдыңыз, көрдік. Біріңіз бирибиз көрөт экенбиз садака салсаңыз көрініп тұрады. Я, ажылыққа барсаңыз баарыбыз эле көріп турабыз мынакей баардыгы эле бирок орозону көрбөйт экенсиң да ошон үчүн мынаал жерде башка амалдарга нафсинин аралашып кетүүсү көбүрөөк болуп орозодо жок эсеби болуп атканда ошон үчүн алла таала бул мен үчүн деп атат да орозонучу мен үчүн калыс кармайт деп атат да дайыма айтып калабыз орозодо даже намаз окубаган деле динди деле жакшы түшүнбөгөн делечи мечитке келбеген деле орозо кармаган аталар бар агалар бар энелер бар эжелер бар эч көрбөсө эч ким айтпаса деле үйүндө суу ичип койбойт алчы подвалына кирип эч ким жок экен деп кичине эч ким көргөн жок да аны жөн эле ичип койбойт эмне үчүн аябай кыйын чаңкаганда да кыйналганда дагы ичпей турат анан ич десеңиз айтат да жок ич эмне кудай көрүп турбайбы дейт ушу сөз бар да ушул сөз чыгат кудай көрүп турбайбы депчи мына ушуну ушул ушу касиет өзү ушуну ушунун аты такыба деп коет подвалдасыңбы жалгызсыңбы үйдөсүңбү ким гана видеокамера барбы бұ, бирок кудай көріп тұрады деген ұшы сезімді пайда кылыш алла таала орозону берген да ушунун аты Қана 24 жыйырма төрт саат жашоодо баардык кыймыл аракетте кудай деп жашай тұрған болса анда кандай болмок э ушуну орозо таала сілерге берейін деп атат процент алат процент бирөө процент алла таала ошол касиетин максатын толугу менен берсин амиин ә, мұнаке туугандар демек орозо мен үчүн деген сөз орозонун сообун мен берем дейт де алла таала бул жерде ғалымдар айтады айтат эмне үчүн алла таала орозонун сообун өзүм берем деди болбосо әлі эле амалдардын сообун алла берет Жылмайу садақаны садаканын алла берет макулбу суу чыгардыңыз мунун сообун алла берет эгин эктиңиз дарақ дарак ектеңіз мунун сообун алла берет илим үйрөттүңүз мунун сообун алла берет ажылык умра мунусобн құран окуган дуа кылган зикир қылған бунун сообун алла намаз окуган баардыгынын сообун алла берет ар бир сүннөттүн дагы амалдын бирок орозонукун өзгөчөлөп қойып атат эмне үчүн десе аалымдар мындай дейт баардык соопторду алла таала периште аркылуу берет экен орозону түздөн түз өзі берет экен орозонун сообун ортомчусуз алла өзү берет экен а башкалардыкын ким аркылуу бул намаздын сообун берип кой дейт да бар мынакей бун ажылыгынын сообун so берип кой деп периштелер аркылуу бере берет экен да анан орозого келгенде чакырып эле өзү берет экенда эми элестетип көрүң эй бул чоң нерсе бадыша белекти бирөө аркылуу бергени менен өз колу менен берген жер менен асманда айырмасы бар Бадышалардың падышасы алла таала сауапты орозонун сауапын өзі береді екен. ана ушул жерде деді кейбір алымдар, ана узабии деп та оқығанда, бұны бунун мааниси мындай сауапы мен өзім дейт да аллахуакбар орозонун сообу эмне экен бериле мен өзүммүн дейт біздегі туугандар біздегі ислам динде орозо тутуу ушундай қасиетті амал жеген ичкенчи Біз айвандармен менен шериктешпиз да айбандар менен биз ичкенде жегенде бала чакалуу болгондо айбандар менен де шериктешпиз аларда деле ошондой наоборот алар бизден көп жеші мүмкін. Бізден кыйын жеші мүмкін. бизден кыйын ичиши мүмкін. биз ошолордо бул кыйынсына тұрған амал эмес да жеген ичкенчи мен бір қойды жеп қойдым деп ну что эми бир койдуа қарышқа екі оны жөн эле мысалы да мен мынанчаа он литр кымыз ішіп қойдым деп ай кит деген бар жөн эле жутат ал барды суунун баардыгын тонналап ичет алар туурабы мисалы карап турупчу біз аға біз мындай же болбосо менин ушунча балам бар деп қиын сынасын е башкалардын қара қанша эмеси бар булар біз шериктешпиз да а сыймықтана тұрған кыйынсына турган кандай жебегенде жегенде эмес жебегенде анткени периштелер жебейт экен периштелер ичпейт экен периштелер кошулбайт экен қатын эрди катына жок аларда мына ошон үчүн ким орозо тутса периштелердин сыпаты келет тамак ичип жеп жүрө берсе айбандардын сыпаты келе берет да жақта жакта көрбөйсүзбү кандай кылып туруп алла субхана таала да алла таала жеген ичкенден таза демек мындай қасиетті ораза тутуу амалы алла субханала таала мурунтан бері о адам алейхисаламдан бері жүргізген да ал эми албетте бул орозонун эң толугу баардык жагынан толугу мухаммад алейхисаламга берилген ибадаттын мына жерде не дейді эми васияму жуннатун орозо калкан адам бұл дүниеде калкан арқылы өзүнүн душманынан сактанат мұрдағы ғазаттарда соғыштарда қалқан кылыч менен шыққанда калкандын ролу чоң болған. өзін коргоп өзін сақтанып иә. Yeah. а башка қандай калкансыз кандай болот эле көрбөйсүзбү ошондо аллах пайғамбарыбыз буерге окшотуп атат орозо даг калкан душмандан қандай сақтанғандай инсандын ашық ай айқын душманы шайтан шайтандан сақтанғанға бұл қалқан. напстен сақтанғанға бұл қалқан дүнүйөдө ал эми акыретте дозоктун отунан калган дозоктун отунан калган качан бирөөңөр орозо тутсаңар дейт биринчи адеби фаля ярфус уяттуу сөз таштасын дейт сөгүнбөсүн тилдебесин карганбасын ярфус деп а ушундай баардык жаман сөздөрдү айтат бисмила о ораза туткандар бир ай сөккөндү токтотуп койбойлубу кандай дейсиңер

жаман тастады сөздөрдүасха қиқырған өкүргөн бакырганды токтотуң болды ызы чу салганды токтотуң психовать етіп нервничить этип адам қиқырып үнін көтеріп жоқ ал не деп атат мына токтотсун дейт мынар токтотсун дейт андан кейін қараңыз не дейді тоқтатып атасыз жакшы эле өзүңүздү кармап атасыз эми кээ бир ар кандай адамдар бар да егерде біреу сизди сөксөчү анда эмне кыласыз анан жооп берип койбоймбубу жокбирөө жаңжалдаатып жакалашса эмне анда айтыңыз мен орозомун деп коем мен теңелгенге мага болмайды менің деңгээлим башкача сіздің деңгээлиңиз оша көрініп тұрады деп эле болду дагы күчөйүп кетпесин анан анан сен қайсы деңгээлге түшүп алдың деп иә бірақ өзіңіздің жүрегіңіз осындай болсун да сиз буга бұл ушул орозонун адебин бүгін рамазан айы экенин білмейді окшойт бұл рамазан ай экенин білмейді да рамазан айдың білсе дагы кадырын білмейді ыйыктык улуулугу касиетин буну куттуулугун билбей атат ошон үчүн мен менен жаңжалдашып урушуп атат да а пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушуну айтып жатат а уяттуу сөздөрдүн баарын токтоткула орозо туткан эркектер орозо туткан аялдар уяттуу сөздү сүйлөгөндү каргаганды токтоткула бирөөгө жаман сүйлөгөндү токтоткула деп атат болду кыйкырып өкүрүп бакырганды урушканды токтоткула токтоткула ким айтып атат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам мынакей хадиси кудусий аллах тааланын өзүнүн айтканы дэле так эмне деп жатат эгерде бирөө ушинтип сиз менен маршруткада жол талашса базарда кичине тияқ бияк барып дагы бир нерсе талашып урушса дагы бирнее болып кетсе болды анда үшін үйрөнөлү мен орозомун деп кое болду менин орозому менин орозом ж менин орозомунпайгамбар саллаллаху алейхи васалам ант менен айтып атат мухаммаддын жаны аның қолында болған зат алла тағалаға ант ораза тұтқан адамдын оозунан кэдекиче жағымсыз жыт чыгып калат көбүрөөк ачка болғаннан кейін ашказандан жағымсыз жыт шығып қалады ошол алланын алдында миск деген ең жыпар жыттуу атыр бар андан да жақсырақ дейді андан да жақсырақ жакшыраак дейт мынакей ошонусу ушунча жақсы болып аткандан кейін анда башка ибадаттары қанша ал башка ибадаттары қанша ал лисаими фархатан ораза тұтқанға кишиге еркек болсын аял болсын екі қуаныш бар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам екі қуаныш деді бірісі қайсы качан ооз ачканда ооз ачканда бир сүйүнөт суу ичип даам тартканда таң аткандан кечке чейин чыдап турдукачан өз жаратканына жолукканда орозо туткан себебин ошондо бир сүйүнөт экен орозонун сообун көргөндө канчалык аллах субхана таала орозо тутуп келдиң келе кой келе кой деп анан ошол жерде алла таала бергенде анаке канча ушуга ошо ошоалла субханала таала жолукканда орозо тутуп аллага жолугайлы туугандар кандай дейсиздер же тутпай эле жолугайлыбы баарыбыз жолугабыз каалайсыңбы каалабайсыңбы себеп ал жоктон бар кылган дагы өзүнө чакырган дагы өзү алберүүчү дагы алуучу дагы алла канча өмүр берсе ошол Жоқтан бар кылган алла берген өң берген илим берген мақыл ба? ырысқы берген перзент берген бала берген невере берген әвир абырой, авторитет берген мал мүлк берген өзі. учур келген алғандағы өзі. Жанда жанды өзі. өзі алғандағы өзі. өзі алғандағы өзі. Алғандағы өзі Бағырдың алған дагы өзү баардыгын айтады, кімде кім аллаға жолыққанды жақсы көрсе алла даға жолыққанды жақсы көреді дейді кім аллаға жолыққанды жек көрсе алла дагыа жолыққанды жек көреді дейді бұл қайсы учурда качан өлім төшөгүндө ертеуге кеш аласына, төші қа, алғанда, ошонда, жаха, адам баласына мына өлім төшөгүнө келіп отқан учур болып қалғанда ошонда жоқ жаратқан аллаға жолыққанға адам сүйінсе алла дагы сүйүнөт жолыққанға жолукканга эгерде оны жек көрсе жаман көрсе алла да жек көрөт жаман көргенге бұл бухариде Мұслимді мұна ұшыл келі өтті ұғандар. Абу-умама, радия анху сахаба, Абу-умама аты. Бұл айтат, күлті, «Я Расул мурни би амалин?» Пайғамбар ұзға қалды да, «Маңа бір амалға бұйрық бервейсіз бе? Қайсы амалды қылсаң?» Пайғамбар айтты алейк бі сауң, фаинна ху ла орозону бекем қарма Бұға тең келген амал жоқ өзү деді буга тең келген амал жоқ деді ушул осуятты қармап абу умаманын үйінде күндүзү тақыр түтүн чыкпайт екен да чай кайнабайт экен тамақ бышырылбайт экен түтүн чыкпайт екен Бір ғана қонақ келсе ошонда ғана түтүн шығады екен бұл дегені дайыма ораза кармайт екен да булчу пайгамбарыбыз айтқан анткени оразаны бекем қарма буга тең келген амал жоқ бир риаятта келе бунун мисалы жок өзү окшошу жок де айткане абу хурайра разияаллаху анхудан риваят пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтаттабаранидн риваяты казат кылгыла олжолуу болосуңар сапар кылгыла ден соолукта болосуңар сапар кылгыла жо орозо туткула ден соолукта болосуңар Safar бай болосуңар де сапарда алла аллах субханаа таала ушундай машаалла байлық ырыскыны көбейтіп береді да бір жерден екінші жерге тияқтан бұл жаққа алып барып алып келіп дегендей а бирок мынасум дегени дегені ораза ден денсаулықта болосуңар деп атат ана көп айтады мындай орын бар тигиндей орын бар е ошо ооруларды жок кылыш үчүн келди орозо көз коргок қол батыр ошон үчүн башынан эле коркпой кичине жакшы суу ичип жакшы курсакты тойгозуп нары бери басып алладан ыйлап ыйлап дуа кылып кармаңыз орозону кыйналып баратсаңыз чындап эле кайра кайра тез ачыш керек андай мындай ачып коюңуз баштала элек эле коркуп алдыңыз да баниисраилдай болуп атабыз да баниисраилга алла таала айткан эй монал чеп турат го ошол жерге чейин жакындап эле койсоңор жеңишти берем десе дагы жакындабайт да эми деп биз қарап тұрып алла аллах субхана таала мынану эле кыла бергиле деп атады ана нары жагын өзүм ачам деп атады күнөөдөн сактанганга аракет кыла берлең мен өзім бардып нар жактарын уюштуруп коем дейт күнөөлөрдөн сак боло турганга ибадатка кичине аракет кылып кое бер алла тағаланың көрөсүң мейірімі қандай екен қандай жеңіл кылып қояды екен ошон үчүн мына ал азыр сахары бар башкасы бар туура мисалы медицина көз карашынан оорулууларга шариятыбыз милдеттендирген эмес бирок менин сунушум менин сунушум коркпой бисмилля деп акырын кармап көрө бериңиз кыйналып баратсаңыз ачып коюңуз болду кийин бир күн қазасын қармап коесуз денсаулығыңыз жақсы болса. болсо болбосо эчтеке эмес сизге фидия менен бересіз. бересиз түшүнүктүбү ошон үчүн иншаалла мүмкүн иншааллах ден соолгуңуз жакшы болуп кетип ушу менен алхамду субханаху ва таала ушул рамазанды урматта деп шипа берип коюшу бул акылдан узак эмес бул акылдан узак эмес туугандар ошон үчүн пайгамбарыбыз айтып атат васумутаиху деп атат орозо тутуп жүргүлө Аней, біз ден соолукта болосуңар деп атады мына ал енді биздин ден соолук альхамдулиа биз билип билбейбиз бирок орозо тутканда мындай экен да ашказан ашказан бул баардык оорулардын борбору экен неба ашказан барлық оорулардын борбору екен да екен? Бор -бор. булчу бор бұл, бұл жерден баардыгы өзіне жараша алат экен көз да ушул жерден алады екен мұрын да ушул жерден алады екен құлақ даг ушул жерден алады екен жүрек та ушул жерден алады екен бор бөйрөк да ушул жерден алат мақұл макулбу а эгерде бұл жерге машал жақсы нәрсе түшсө өзүнүн өлчөмү менен түшсө я тура нәрсе түшсө учурунда түшсө ошоға жараша болады жаман нәрсе болса ошоға жараша болады да абу харада риаят пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллам айтканар әрбір нәрсенің зекеті бар дененин зекеті орозо дененин зекети эмне экен э зекетин берип туруш керек э же болбосо закаттын экинчи мааниси ар бир бар дененин тазалана турганы орозо ар бир нерсенин бар көбөйүүсү бар берекеси бар дененин өсүүсү бекемделүүсү баардыгынан жакшысы орозо пайгамбарыбыз айтады орозо сабырдуулуктун жарымы дейт сабырдуулуктун жарымы дейт бир хадисте пайгамбарыбыз айткан ке орозо бұл қалқан, дозоқтың отынан бекем чеп деген Дозоқтың отынан бекем чеп деген эртеге қиямат күнү әрбір адам ортомчул издеп кала адам шапаат кылуучу ортого түшүп койсо бұл дүниеде кандай іздеп атабыз қиямат күні орозо сізге ортаға түшөт ошол құран ортаға түшөт деген шапаат кылат деген бұлардың шапааты бұлардың ортамшылығы алла таала қабыл кылып қойған қабыл кылып қойған буларга кімге ошо орозо ортаға түшсө все деген а орозо кімге ортаға түшө кім қармаса түшөбү кармабай эле анан барып эле андай болбойт да куран кимге ортого түшөт ким куран окуса түшөт

аялына жакындаганда күндүзү тыйы салдым эле менин шапаатымды кабыл кылчы дейт экен мен буну түнү уйкудан тоскоолдук болдум әлі мен шапаатымды кабыл кыл дейт экен экөөнүн тең шапааты қабыл болады туугандар демек ертеге бізге баарыбызга шапаат кылуучу керек болған учурда мынакей ке, ошу ким орозо кармаса кармабаганга жоқ ал кармабаганга жоқ ал бир киши эгерде бір эле нафил орозо қармаса, кейін аға жер алтын берилсе Қиямат қиямат күні ошол жер тұрған алтыны бір күндік орозаға барабар бар экен Бұл нафил Нафил орозого а эгерде фарыз орозого келе турган болсокчу ким бир күн алланын ыраазычылыгы үчүн орозо кармасаалла таала аны тозоктон ушунча узак кылып коет экен карга көп жашайт экен да канча жыл жашайт экен анан бул башка чымчыктарга караганда дагы күчтүүрөөк болот экен учат экен бул ушул өзүнүн чөжөсүнөн тартып учса Uça verip, uça verip, uça verip, ölgün göçeyen, kayır geçen uçat. Bir günde, iki günde, geybirler ayet atayla, bu 700 yıl yaşaydı deyip. Geybirler andan da göpçü yaşaydı. Bir gün Allah'ın razı için oruza karmağın kişiden, Allah Ta'ala dozok da şunçalık uzak kıl koyduken. Dozok da şunçalık uzak kıl koyduken, tuğandar. Huzayfa razı Allah'ın hudan ayet ad. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayetken, Man kala la ilahe illallah, kim la ilahe illallah dese, Хутима лаху биха дахалал жанна. Бейшке гирдет, бейшке гирет деген мөр басылады деген. Ман саума яуман ипта ваджхилла, ким бір күн Аллахын разы шылчын ораза қармаса, Хутима лаху биха дахалал жанна, бейшке гирет деген мөр басылады деген. Оман тасаддақа би садақатин иптиға вачхилла, хутима ләху биха дақалал жанна, кем садақа өрсе, бір садақа, Аллахының разышылығы үшін, Аға даға бейішке кірді деген печать басылат екен Бұл риваятты имам ахмад келтірген мынакей ұрматты туугандар ушундай қасиетті аллаху акбар рамазан айында аллах субханаа Тааля, мынакей берип атат кичине ысық болса кичине баш ооруп кеде, башында бир эки үч күн қорқып болып калат да қорқып кетпеш керек шайтан алдайт да не кыласың өзіңді айтып коюш керек бұл дүниеде кичине қойын, коеюн акыретте мені алла кыйнабайт эми рамазан айдын орозосуна келіңіз туугандар рамазан айдын орозосу біріншіден фарыз. рамазан айдың қасиеті ушунчалык құран түшкөн өзі ушул эле құран рамазан айында түшкөн пайгамбарыбызга пайғамбаршылық, Ақырғы пайғамбар. баардык пайғамбарлардың пайғамбары деген ушул мартаба рамазан айда берілген. Бұл ушундай қасиетті ай аллах Ва таала орозосун парыз кылып койду пайгамбарыбыз айттыким рамазан айында орозо тұтса, иман келтіріп, ихтисап үмүт менен Иманғандай десе алланын буйругу деп орозо тутса алладан сооп үмүт кылып орозо тутса мурунку баардык күнөөлөрү кечирилет деді. мурунку баардык күнөөлөрү кечирилет дед мурунку бардык күнөөлөрү кечирилет бул бухариде жана муслимде экөөндө тең келет абу пайгамбарыбыз ушундай деп айтқан, демек иншаалла рамазан айдын орозосун кармайлы İki şart mı ve ihtisaban. Kanı, kanı, Allah talan hükmü de karmayla. Cenele bir kişinin aitkanı, bir alımdan aitkanı, paygambarızın aitkanı emez. Allah'ın buyruğu. Buna iman keltirip. Ha. Fana. İkincisi Allah'dan soğu ümit kılıp karmayla. Men uşu soğu. Allah talan'dan soğu ümit. Azır öyle Bir gündük nafildeki kança. Allah subhanahu wa soğu ümit kılsak. Бұны соуын орозонун соуын алла мен өзім берем деп атады қанша береді өзі билет басқа ешкім білмейді алла аллах субханала таала рамазан айдың орозосун парыз кылгандын мақсаты сілерде такбалык пайда деген ләәлләкум таттакун сілерде такбалык пайда еркектер о аялдар сілерде такбалык пайда болсын. ошон үчүн силерге рамазан айдын орозосун парыз кылып демек отуз күндө отуз күндө күн сайын таббыз такыбабыз күчөйсүн такыбабызга такыба көбөйсүн кошулсун мына ошол адам эми айта алат мен ораза туттум десе болот да саарттан кечке ачка жүрүп эле тегеренип ары жакта кыдырып жүрө бер жок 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 такбалык өсүп атабы өсүп атабы такыбалык ал кандай такыбалык такыбалык туугандар мындай ширктен куфурдан текеберликтен көрө албастыктан жалган сүйлөгөндөн ушактагандан бирөөгө жалаа жапкандан ыя бирөөнү жек көргөндөн кек сактагандан бирөөгө жамандык кылгандан уурулук кылгандан арак ичкенден кумар ойногондон ата энесин какшатып нааразы кылгандан чоң күнөөлөрдөн сактануу күн сайын ушудан сактанып күчөйтүп кете берелик күчөйтүп кете берели күчөйтүп кете берели мына ошондо анан кудай кааласа а мына орозо туттум деп айта алат экенбиз да рамазан айы бүткөндөн кийин альхамдулиллях быйылкы рамазан айды алланын жардамы менен туттум алла таала мага ушунча күнөөлөрдү сакта ушунча күнөөлөрдөнк сактады ушунча ибадат кылганга тоофих берди аллага шүгүр деп анан кийин ошон үчүн айтат да биздеги айт орозо айт барго ал өзү майрам орозо кармагандар үчүн эле себеп исламдагы майрамдар бирөөнүн туулганына бирөөнүн өлгөнүнө байланыштуу эмес да бизде андай эмес бирөө дүйнөгө келди эле ошонун туулган күнүн даңазалай турган бирөө дүйнөдөн кетти эле ошол күндү даңазалай турган жок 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 кыямат күнгө чейин ар бир мусулман ибадат кылсын майрамын тоссун дейт да орозодон кийин орозо бул курбанчылык ибадат болду İbadatın arkasından Allah Teala mayram verdi. Oroza ait mayram. Acılık oldu, kanca kurbancılık oldu. Andaki Allah Teala mayram verdi. Kurban ait mayram. Aslında bizim bizi mayramlar ibadatka baylanışkan. Bizim mayramlar ibadatka baylanışkan. Ha, i̇badattan giyin ana mayramdanız. Allah Subhanehu ve Taala şükür kılıp bana de. Demek takva. Biz orozonu maksatını şunu aldık. Тақуа экен ошон үчүн орозо кармаш керек экен деп бул ден соолукка пайда экономикага пайда я жада башка нерсеге пайда бул пайдасы бар Оло акыркы очередте кезекте негизги пайда бизде качан мен орозо тутканымда тилимден жалган сүйлөбөйүн кээ бир адамдар айткан аалымдар айткан кимде ким орозо тутуп жалган сүйлөсө ушактаса гыйбат кылса орозасы ачылып калат деген ушуга чейин айткан көпчүлүк аалымдар айткан ачылбайт го бирок деген эми бул орозосу жараксызга жакындап калат го деген себеп дегенде бул орозодогу баягы пайда нуру берекеси сообу баягы деңгээлде болбойт деп койгон себептен де пайгамбарыбыз бир хадисте айтат орозо калкан качанга қа чейин айрып алганга чейин тешип алганга чейин сага калкандын калканы тоскучтун ошондой өзүнүн вазифасын аткарып турат а канткенде тешилет канткенде калкан десе Жалған сөйлеген менен жала жапқан менен бирөө ушактаган менен деген ошон туғандар туугандар иншалла мына орозода кыргызстан боюнча жалған сүйлөөнү токтотпойлубу кана дейсиздер орозо тутайлы жалған сөйлегенге дагы ороза кармайлы орозо тилдин орозосу ушул тилдин орозосу ушул мариям энебиз субханаху ва таала иса пайгамбарды берди турмушка чыкпай эле алла кааласа ушинтип эле эркек менен баш коштурбай эле алла таалам перзент берип коет алла таалам перзент бергенде жаратканда муктаж эмес ушул жерден ана христиандар чоң адашуға кабылып калган бул эми турмушка чыкпаса значит күйөөсү алла экен депчи иса пайгамбар алланын баласы экен деп алиязубилля алла таала лям ялит алямюлат анын ата энеси бала чакасы Субханаллах, алла таала ал алла тааланын аялы жоқ баласы жоқ андай дей турган болсоң инна ала иса пайғамбардығы, мисалы адам алейхисаламга окшош эле иса пайгамбардын го атасы жоқ екен, апасы бар екен. адам Атаның атасы деле жоқ, апасы деле жоқты да же барбы Құранда айтып атат э ақылды акылды иштеткиле иса пайғамбардың го буну апасы бар екен атасы жоқ екен адам алейхисаламдын атасы деле жоқ апасы деле жоқ деп ошол айтса болма экен мына мен атам ғана мен апам ғана деп туурабы эми бұл алланың құдіреті қаласа мындай жаратат қаласа тигиндей жаратат да мен айтаарым ушу төрөгөндө бул мариям энебиз аябай такыба болгон да ушунчалык такыба болған атасы имам болған байтул мукаддаста кудусда имам болгон Имран, имран иман болған о апасы даға аябай такыба болған андан кейін анан ал ушундай намысдуу ушундай такыбалуу ушундай эстүү жаратқан Аллаға жалы жалбырап я алла элге не деп айтамын Бұның атасы кім десе не деп айтам де аллах субхан бұйрық келеді, сен мына айтқын мен сүйлөгөндөн ораза қармадым» де эмне деген сүйлөгөндөн орозо карма мурункуларчы мурункулар тамактан эле эмес сүйлөгөндөн дагы орозо тамақтан билесизби биз азыр тамактан орозо кармап атабыз ичкенден орозо кармап атабыз ак никедегиңиз аялыңызга күндүзү баргандан жакындагандан төшөк маселесинде кармап мақұл барбайсыз тыйыласыз тоқтайсыз бұл сізге утурумдук күндізі арам рамазан айда сізге арам күн баткандан кейін адал бардығы тамақтағы адал жегенде бардығы адал а мурункулар куддум ушундай эле сүйлөгөндөн ораза кармаган сүйлөбөй кармашкан да чпай унчукпайт сүйлөсө ораза бузулуп калат сүйлөсө ораза бузулуп калат мурункулар сүйлөсө ораза бузулуп калат эле биз мухаммад пайгамбардын үммөтү болуп ушундай касиеттүү пайгамбардын үммөтү болуп жалған анча мынча адашып сөйлеп алсак деле ораза бузулбай атат да э биздики керек бірақ қараңыз бізге де анча мынча тілдей берсек ораза бузулбай атат мурункулар тура сөз сүйлөсө орозосу бузулуп калат эле біз тура емес сүйлөсөк орозобуз бузулбай атат е біз қандай үммөтпүз е мынандай қасиетті үммөт экенбиз э бірақ ушулардын барын токтотуш керек та мейли мариям энебиз айтты мен ораза қармағанмын сөйлегенде мен сүйлөбөйм деген сөз Балага, ишара қылды бешиктеги балаға иса пайғамбар бешикте ишара қылды баланын өзінен сұрағыла деди да алар дагы акылдуу э менен сүйлөшө белек э кантип э деп анан жоқ бір жол жолу ишара кылды бала каяктан деген көрсетті болды иса пайғамбар жаш сүт емер бөбөк ошол жерде анан кейін сүйледі да мен алланың құлымын е мен. E, мен апама жала жаппагыла мен апама жаппа жаппагыла бешиктеги бала аллах субханала таала маған береке берген туылғанымда өлгенімде қайра тірілгенімде силер мында мен алланың құлымын алланың пайғамбарымын болочок Мен апама жала жаппагыла алланы алланын баласы эмесмин мен мейли кандай болбосун туугандар қайсы жерден сөз чыгып кетти эле мына келіңіздер менен күн сайын орозо ооз ачабыз ғой ошол жерде бір бир минут ойланып койбойлубу бүгін мен эч кимди алдаган жокмунбу эч кимге жоқпын ба ешкімді жала жапқан жоқпын ба бүгін мен жоқпын жокмуну бирөөнү жоқпын ба бүгін деп кичине ушуларды қарап қой а так тілді ғой го тилди эле эгерде кармасак көз кулак кол бут кудай кааласа арамдан токтотуш жеңил эле егер де тилибизди арамдан тоқтатсақ мына кол қалғандарын эле калгандарын токтотуш жеңил эле эми кеттик абу саид худрн айтат пайгамбарыбыз айтты ким рамазан айда орозосун кармаса жана чектерин билсе кандай чектерин билсе ораза тұтқан адам қандай қармаш керек қандай укуктары бар рамазан айдың ошаларды жақсы таныса

муимам муслимдин рыаятында қараңыздар туугандар қасиетті амалдарчы ушундай қасиетті болот экен ортодогу майда чүйдө баардык күнөөлөрдү шыпырып эле түшөт экен беш убак намаз бул мукафферат жумадан жумага чейин мукафферат орозодон орозого чейин мукаффират бул деген мындай эсен аман ушул рамазанга жетсек кудай кааласа былтыркы рамазандан ушул рамазанга чейинки кылган күнөө баары кечирилт экен да эм бир жылда канча нерсени билип билбей жасап койдук эй көздөн канча күнөө болду кулактан канча күнөө болду мен тилимди го ушактанго сактадым эптеп бирок кулакты сактай албай канчасын угуп койдум мисалы да көз менен канчана нерселерди мен көрүп койдум эй айланайын оюма канча деген жаман ой келди жаман кыял келди жаман күмөн келди мисалы да макулбу булардын баардыгын рамазан айдын касиетинен мурдагы күнөөлөр бар кечирилет дейтмына peşim namaz menen cuma namazının ayrıması var. Peşim namazının kasiyeti Bağımdat'tan peşim geçeyin güne geçirilse cuma namazının kasiyeti cumadan cuma geçeyin geçirilir. Allah Allah. Cumadan cuma geçeyin geçirilir. Bir şart koyup koydu. İzâ çittenâ bel kabâir cevabı olsa İzâ çittun ribatil kabâir Çoğun saklanan ele olsa Çoğun günelerden saklanan ele olsa Kişinlikle öyle çöt dedi. пайгамбарыбыз кабибн ужра разиаллаху анху айтат бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам мечитинде мединада масжид дабабиде мындай деді е деди мимбарга жакындагыла деди мимбарга жакындагыла деди эле сахабалар фахадарына жақындадық дейді фахадара жакындадык даража качан ошол мимбарга тепкичи бар бірінші тепкішке бутко қойғанда

Her bir minbardan her bir tepkişte götürülgün yani, sayın amin dediniz. Qayra amin dediniz. Dağı amin dediniz. Anan düşüp ettiniz. Peygamberimiz cevap verdi. İnna Cebrail aradali. Cebrail perişte geldi bana dey. Cebrail. Fakala mınday teskeri dua verdi. Ba'uda men adraka ramadan felem yugfar lehu kultu amin. Birincisi şuna ayetken. Kim Ramazan ayına jetip күнөөсү кечирилбесе алланын рахматынан үзүлсүн деди эле амиин деп койдум дейт рамазан айыга жетип орозо кармабай же рамазан айды кадырлабай ушундай кылса күнөөсү мисалы кечирилбесе ал алланын рахматынан үзүлсүн дейт бауданын мааниси мына ушул ага бул дегени алланын рахматынан үзүлсүн куулсун куркалсын жакшылыктан кур галсын биздин бир сөз менен айтканда бактысыз болсун жабраил периште айтып атат дуа кылып атат рамазан айыга жетип туруп дагы күнөөсү кечирилбесе бактысыз болсун десе эле пайгамбарыбыз ооба айтканың келсин амин деп салдым дейт да андан кийин экинчисинде экинчиге чыкканымда тепкичинде жабрайил периште дагы тескери дуба берди б Сен атың аталып тұрып саңа салаат айтылбаса ал дагы алланың рахматынан үзүлсүн де а пайгамбарыбыз деп тастыктап қойды. да пайгамбарыбызга айтып коелу саллаллаху алейхи вассаллам дагы бір жолы саллаллаху алейхи вассалам дагы бір жолы саллаллаху алейхи вассалям пайгамбарыбыздын аты аталғанда салават айтып жүріш керек туугандар мажлистин берекесі алланың зикири пайгамбарыбыздын салаваты болады болот қиямат күні қайсы жиында жыйында кандай гана жыйын болбосун алланын зикири болбосо алла еске алынбаса Өте чоң өкінішке батат алар өте чоң өкінішке батады үчүнчүсүнө шыққанымда айтты үчүнчүсүнөкимде кім ата енесін, же экөөнүн бирөөсүн қарылық учурунда таап ал экөөгө кызмат қылып, ал экөө бұны бейишке киргизбесе алланын рахматынан үзілсін деди эле пайғамбар амин деп мөрі басып қойды Бұл дегені, мына үш нерсе өте маанилүү жабрайил периште бұл мұрзасы. мырзасы дуа беріп берип Адам заттың мырзасы Амин деп мөрі басып атат Бұл қандай күшті дуа деген сөз қандай күшті дуа демек Бұл жерде үш немен айтты рамазан айда күнөөнүн кечирилүүсү пайгамбарыбыздын аты аталганда салават айтуусу жана ата энеге кызмат кылуу ата энеге кызмат кылуу о мусулман бир туугандар мына ата эне үчөөнө тең катуу дуба кетти ошон үчүн баарыбыз көздү ачайлы ата энебизге кызмат кылайлы алардын баардык кандай деген айтканнды баардыгын жутуп сиңирип жок кылып катуураак сөз айтса құлақтан бұл жақтан кетирип бирок қызматыңызды тоқтатпаңыз жакшылыгыңызды тоқтатпаңыз бізде динде құдай сақтасын эгерде ата эне кафур болсо дагы жакшылык кылганга буюрган а мусулман болса тем более кафур болса дагы жакшылык қылғанға буйрган ошон үчүн туугандар мына келиңиздер мын а үч нерсени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам катуу айткан хаким келтирет абу Қилаба абу хада риваят келтиргенди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мубаракун ой сиздердин үстүңүздөргө көлөкөлөп келе жатқан рамазан ай ал берекелі ай келе атат деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи асслам бир кутпасында акыркы хутпасы бар болчу шаабандын ошол жерде анан кийин айткан эле мынакей үстүңөргө ушундай көлөкөлөп келе жатқан рамазан айы рамазан айы мынау шол берекелі ай фарадаллах алейкум сиямаху оразасын алла тағала фарз қылды туфтаху абабу сама асмандың ешіктері ашылады уа туғлақу фихи абабул жахим дозоқтың ешіктері барлығы жабылады уа туғаллу фихи марату шаятин тоңмойын шайтандардың барлығы кешенделеді лилляхи фихи лейла алла үшін бұлда бір түн бар хойру мин әлфе шахр бұнда миң айдан да жакшыраак түн бар кадыр кечесін айтып ататким ошол кадыр кечесинен жакшылыгынан кур калса ал чындыгында эле кур калды туғандар рамазан айдың қасиеті рамазан ай келэр заматчы аллах субхана таала буйрук береді экен бейіштің ешіктері ашылсын деген бейіштің эшиктери ачылат деген? рамазан ай бүткөнгө чейин бирөөсү дагы жабылбасын дейт экен жабылбайт экен аллаху акба дозоктун эшиктерин жапкыла дейт экен дозоктун эшиктери жабылат деген, рамазан ай бүткөнгө чейин бирөөсү дагы ачылбайт дейт экен мынандай касиетти караңыз Кеде асмандын эшиктери ачылат бейиштин эшиктери ачылат жакшылыктардын эшиктери ачылат деп үчөө тең риwayat келет үчөө тең келет Abuabul cennet bu da kaçılır. Abuabul Khayr, Abuabul Sama, bardağa. Bu rivayetlerde gelip, demek ki şu Ramazan ayının khasiyetinin hürmatından Allah Subhanehu ve Teala hoşunda yıkıladık en tuğandan. <coughs> Allahu Akbar, bir rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayına getirip durup gün Allah'ın rahmatından üzülsün dedi dağı. İzellem yugfar lehu fihi femata. Eee, eğer de Ramazan ayda insanın günüsü geçirilmesi anda kaçan anan geçirildi. Eğer de uşul ayda geçirilmesi anda kaçan geçirildi. Günüleri geçiriş için gelgen ay, öz göç ay. Uşunda geçirilmesi anda kaçan geçirildi. Allah Subhanahu <laughs> Subhan wa Peygamber sallallahu aleyhi ait sellem uşunda kılıp ayıttı tuğan da. Allah'ın rahmatı şöyle turgan, günüller turgan, dualar kavul bol oturgan. Алла таала силердин жақсылыққа жарышканыңарды карайт дейді ана жақсылыққа жарышканыңар рываятта келет күн сайын таң атқанға чейин таң атқанға чейин бір периште жар рамазан айда е жақсылықты талап кылуучу жақсылықты күчөт жақсылықты қыл тез тез көбүрөөк қыл дейт экен э жамандыкты издеген токто жамандыгыңан өзүң токто деп жаралат экен да аллах субханала таала бири бириңердин жакшылыкка жарышканыңарды карайт жана силерге менен периштелерге алла таала сыймыктанат мына бир жолу периштелер айткан эле э алла адам баласын жаратып эмне кыласың деп коюшкан эле алар кан төгөт бузукулук кылат деп койду эле биз сага сени аруулаганга даңазалаганга мактоо айтканга жетиштүүбүз деп койду эле бирок алла субхана таала

эми өзүңөрдү аллаға көрсөткүлө дейді да не дейді э өзүбүздү баягы ар кимге көрсөтөсүң го кыйындыгыңдычы мына рамазан ай келді өзіңізді көрсетіңіз аллаға жакшылыкта мына я алла мына таажүтк турам я алла мына сен үшін мынандай мынандай кылам мынандай мындай ибадат кылам деп өзіңізді өзүңүздү көрсөтүңүз дейт бактысыз адам ким бе ошо рамазан айда кур калган адам ушул бактысыз да ушу бактысыз миллиарды болбойбуанын мейлиби эгеалла субханала таала кулчулдугун аткарбаса алла тааланын аткарып аткарбаса ааламдын кожоюну ким өмүр берип атат ким сага акыл берди ким сага жан берди тааныбасаң ага баш ийбесең сен кандай инсансыңэ андайларды кал төрт бутту жаныбарлардай деп койгон эгер өзүнүн ээсин кожоюнун жаратканын тааныбаса Allah akbar. Ramazan aydın tünü de kasiyet etti, gündüzü de da etti. Tünü de hoşundaydı, gündüzü daha, tü. daha hoşundaydı. Hoşunday da. Tünü günü. Gündüzü o, gündüzü hem Ramazan orozosu. Allah bu Söz yok. Oroza tutan kişi var o, уйкусу ибадат э мунун мааниси уктай бергиле деген мааниде эмес э унчукпай эле тилин сактап эле жүргөнү тасбих эмне тасбих тасбих субханалла деген соо берилет деген сөз риваятта келет ораза туткандын ұйқысы ибадат унчукпай жүргені тасбих а эгерде өте тұрған болса алла е рамазан айдағы рамазан айда Nafiller farzga farızlar cetmiş kötü kudatta. Bunun tünü daha kasiyetti, gündüzü daha kasiyetti. Tünün kasiyeti ne kuvvallı zanda? abdu <laughs> <laughs> mu'minin yusalla fi fi salli fi laylatin fiha illa katab Allah lahu alf ve kamsa hasana. Müslüman bende Ramazan ayının gayse tününde olsun. Eger de bol. Namaz okuturgan bolsa алла субханала таалага бир миң беш жүз сооп жазат экен бир миң беш жүз сооп бику саждатин әрбір рамазанда алла таалам тарави берген тарави жыйырма рекет эми жыйырма рекетте кырк сажда барбы кырк сажда бар 40 сажданы 1500 ге беш калькулятор барбы бир миң сажданы

таң атқандан күн батканга чейин рамазан айдын орозосун ким тутса 7000 миң периштени кызматка салып қояды екенсіз силердин ішіңер маған истихбар қылу деп <laughs> не деп қояды мына ал осы жетимиш периште таң атқандан бир ә, саат демалу жоқ аларда минута демалу жоқ, секунда демалу жоқ демек таң атқаннан күн батканга чейин сизге үзгүлтүксүз дуа. Бір периштенин дуасы жетиштүү болчу бирок алла рамазан айдын урматынан мухаммад алейхисаламдын үмөтү болып калганыбызга мына шүгүр кылайлы жетимиш миң периште дуба кылып атат канча жетимиш миң периште биз бир шейхтин дубасын алайлы деп канча кыйналып жүрөбүз ыя оң жагынан барып сол жагынан убактысы бар экен көңүлүн карап белегибизди берип баарын

улучон ошонун көлөкөсүндө беш 500 жыл жүрөт экен ар бир саждага бир дарак тигилдиби ал дарактын чоңдугун айтып атат мына сиздин биздин кичинекей дарак эмес мына дарактын чоңдугун анын көлөкөсүнөн улуучон аты менен жүрсө 500 жылда жылда көлөкөсүн басып Мұна мына касиеттүү имам өзүнүн ш деген китебинде биснадии абу саид худри абу сад хурт келтирген мына туугандар ушундай касиеттүү айда бейкапарлык менен өткөрбөйлү ушул касиеттүү айдын сааты эмес минутасына кармашайлы минутасына күрөшөлү болбосо анан кийин рамазан айы өтүп кеткенден кийин анан кийин мейли ага чейин ушу биринчи күндөн баштап биринчи түндөн баштап мейли уйку алты жети саат уктайлы мейли уктаба деген жери жоқ сөзсүз күндүзү уктайлы hmm. бирок азыркыындай көп емес қайра тұрып бекер сөздөр менен бекер жумуштар менен тияк азыр жұмысыңызды кичине қысқартып аз маз эме кылып коюңуз иреттеп коюңуз основной жумушту рамазандан таштап қойыңыз барлық пландарды барлық сапарларды баардык тағы тияк бияктарды азыр мына рамазан ай ахыреттин айы қасиеттің айы нурдун айы берекенин айы бейіштің айы иә. Yeah. Duanın ayı, istiğfardın ayı, Kur'an'dın ayı. Buna. Şunu koldan çıkar vayla tuğandar. Soran hiç. Allah Ta'ala bağırı uzga cerden versin. Bağırı uzga cerden versin Allah Ta'ala. <coughs> Bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunda dedi. Mâ ma marra bil muslimin şahrını khayrı lehum minhu. Müslümanın başına Ramazan aydan da cahşıra gayet gönemez. Ve la marra bil munafiqin şer." мунафыктардын башына рамазандан айдан да жаманыраак ай өткөн эмес дейт бул мусулмандарга эң жакшы ай рамазан ай мунафыктарга ең жаман ай рамазан ай алар мунафык дапайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтады Қачан рамазан ай біріншісі келгенде мына азыр қасиеттердің бардығын айтып бердік Емі орозо ашуы боюнча дағы бар екен, мынаал жердегі немесін айтайын не естегенде бір хадисте дағы қошымша. асмандан жар салуучу таң атканга чейин жар салат дедик Не жақшылықты e, я издеген Бұл дегені, бұл деген. ниет қыл жүздөн күн жакшылыкка жана ва абсир. куш кабар алэ жамандыкты издеген токтоткун өзің жамандан токтоткун аллах субханла таала айтат экен күнөөсүнөн сұрағандар бару барбы күнөөсүн кечирейин тооба бару тобасын тообасын кабыл кылайын тилегенин барбы тилегенин Vallaha Zawajan, her bir fitrin, her bir ayın, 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 her bir 60 her bir ayın, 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 her

мынаны унутпайлы туғандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтады, Әрбір бир мусулманга бай бағал айырмасы жоқ, Әрбір бир мусулмангарамазан айнын ар бир дағы дагы түнүндө дагы бир дуба сөзсүз кабыл дейт да бир дуба сөзсүз Бір дуасы сөзсіз қабыл рамазан айдын қасиетінен ырысқысына ұрысқы, ырыскысына ырыскысы ырыскысына кошулат экен ырыскысы көбөйөт экен момундун ырыскы ә, көбөйө қасиетті туугандар ушундай қасиетті айдын алдында отурабыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам ошон үчүн айткан туугандар төрт қасиетті көп кылгыла төрт сыпатты көп кылгыла ал экөө бул силердин кажетиңер бүтүшү мүмкін емес ал кайсы ля иллаха иллаллах екіншісі астагфируллах а екіншісі силерге керек нерсе бейишти сурагыла дозоктон паана тилегиле дейт төртөөнү көбөйткүлө ля иллаха иллалланы көбөйткүлө астагфирулланы көбөйткүлө бейишти сураганды көбөйткүлө дозоктон паана тилегенди көбөйткүлө пана тілегенді тилегенди көбөйткүлө бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаллам мындай деген силердин үстүңөргө берекелі ай келетат, бұл айда бір түн миң айдан да жақшырақ түні бар буда аллах субханала таала кадыр түндү рамазанга жашырып койгон экен да орозосун парыз кылды түнкү намазын алла таалам нафил сүннөт Кімде кім ушул рамазан айында бір жакшылык кыла турган анда ошо нафил жакшылыгы рамазандан башка фарздагы жакшылык кылгандай болот экен да демек рамазан айда ким бир нафилди аткарса ал парызды аткаргандай башка айда кандай экен фарызды аткаргандай ким эми рамазан айда бир фарызды аткарсажетимиш парызды аткаргандай сооп болот напили парызга жетип атат парызы жетимиш парызга өтіп отырады ошон үчүн беш убакыт намазды жамаат менен окуйлу эмне менен окуйлу жамаат менен ниет кылайлы туугандар дуа кылайлы ушул рамазан айдагы беш убакыт намазды жамаат менен окуганга аллах субханала таала мына жетимишпарыздын сообун берет экен ниет кылдыкпы иншалла аракет кылайлы аракет кылалы ар бир рамазан намаздан кийин жүгүрүп шашылып чыгып кетип калбай кичине зикирлерди дуаларды куранды анан мейли чыгайлы нары бер неме кылайлы башка иштерибизди дагы сабырдуулуктун айы экен бунун сообу бейиш экенй бири бириге ырайымдуулук кыла турган ай экен бул камкорлук фи. бул айда момундун ырыскысы көбөйөт ким орозо ачтырса ооз ачтырса орозого oruz tutan kişiye. Kana mağfiretan li dunubihi bir günölörü geçirilet ve it qaraqabatihi minan nar otunan qutulat ve kana lahum misla ajrihi min qayri an yanqusa min ajrihi şey oruz tutkan qancha sovap tapsa hiç kemçildiksiz oşonça sovap tapat. <laughs> ozaştırgan. Ozaştırgan oz açtırgan kişisi. Qalu ya Resulullah sahabalar aytdı o Allah'ın elçisi Leyse kulluna yecidu ma yuftiru saim. Biz ne her birimizde anday bayi emes biz.

көбүрөк бере турган болсок я лагманын мантысын кошо анда сообу дагы күчөйөт суусуна ушундай берип атса бир утам суусуна бир курмасына демек бул ооз ачтыра турган кайрымдуулук кыла турган машаалла ушундай ай экен да бул ай алгачкы он күнү ырайымдуулуктун айы ортосуңку он күнү кечиримдүүлүктүкү Ақырқы он дозақтың отынан құтқару бірінші он күн қандай екен рахма экинчи он күні? мафира үчүнчү он күні? ку мына ушундай касиеттүү эстегенде туугандар бір немени айтып қой көбінше мына бір рамазан айы дегенде 30 деген күн бізде мейізге сиңип қалғанда, да а так ай 29 тогуздан дагы отуздан ойлобоңуздар э e, орозобуз бирөө кемип калды жоқ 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 жок жок пайгамбарыбыздын көпчүлүк жашосында өзү жашоосунда кармаганы жыйырма тогуздан соның үшін үчүн эме кылбаңыздар буга так кеттик эми ким өзүнүн кулуна ишин жеңилдетип кое турган болсоанын күнөөсүн алла кечирет алла таала аны дозоктон құтқарады эми азыр кул жок колуңузда балдар бар кишилер hmm. бар ишинин ишин жеңилдетиңиз айлықтан кыскартпаңыз бирок иә кээ бир шустрыйлар бар да биактан дагы бул жактан дагы калат дабул жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат атайы тұтқанда тутканда ишин кичине жеңилдетиңиз ишин азайтыңыз эртең менен мисалы саат канча сегизде башталса тогузда келе берсин э оорураак кичине жеңилирээк бериңиз іштеді иштедиби мейли саат беште бүтсө төрттө эле жооп бериңиз бирок айлыгын айлыктай эле коюңуз ыя ошого ошого эки касиетти айтты пайгамбарыбыз күнөөсү кечирилет дозоктон куткарат дейт мына кол алдында иштегендерге мынандай машала мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берсек кана туугандар аракет иншаалла абу айтат мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалламдан бір күні угуп қалдым рамазан айыды айтады айтат де бенделер білгенде дейді, рамазан айы эмне екенін. анда менің үмітім, жыл бойы рамазан болса екен деп еңсемек дейді мына жыл бойы ушул рамазан эле бола берсін деп үмүт кылмак экенбиз да Рамазанның қадірін білгеніміз де рамазан айда алла субханала таала бейишти рамазан айы үшін. кооздойт екен жыл башынан жыл аяғына чейин дейді кооздоп тұрады экен рамазан айы үчүн мынакей туугандар алла субханаа таала бұл рамазан айда өлгендерге дагы алла таала рамазанның қасиетінен өте чоң жақсылықтарды кылат азыркы айткандай дозок важип болуп қалғандар, дозоктон чыгарат азабы көптөрдүн азабын жеңилдетет өлүктөр дагы ушундай эңсейт экен рамазан айы качан болот экен деп туугандар бул жактан билбей өтүп кетти тияктан рамазан айды жакшы билет да рамазан айы кандай экенин ошон үчүн келиңиздер бул рамазан айды биз жөндөн жөн эле өткөрү бербей аракет кылайлы Жақшы өткөргөнгө жакшы өткөргөнгө экинчиси мына тарави намазы бар Тарави намаз боюнча дагы бир екі хадис айтып коеюн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айткан ким рамазан айдын түнүн ибадатта тұрса, ибадатта өткөрсө Иман келтирип алланын өкүмү пайгамбардын сүннөтү деп жана сооп үмүт кылып Аны мурунку күнөөлөрү кечирилет деди мурунку күнөөлөрү кечирилет деди бир жерде айтат насаи шарифте келет ким рамазан айда иман менен жана үмүт менен кечкурун ибадатка туруп Тарави намаздарын окуса ал күнөөдөн ушундай чыгат бүгүн энеси төрөгөндөй болуп дейт Бүгін енесі төреген бала наристени бұл кандай күнөөсү жок таптаза болгондой бул кишиники дагы ушундай таптаза болуп мин дейт маани бериңиз туугандар кая бүгүн төрөлгөн наристе ұшақтады ушактадыбы ушактай элекпи бирөөгө жаман ойлодубу же ойлой элекпи жүрөгүнө текеберик келдиби келе элекпи күнөөдөн таптаза чачынан тырмағына чейин тап таза пайғамбарымыз ушуга окшотуп айтып атат да кімде ким ушу тарабих намазы кеч намаздарды мынакей Иман ихтисап менен үмүт менен ким окуй турган болсо түнү ибадат кыла турган болсо ошондой болуп чыгат дейт тап таптаза болуп чыгат дейт алла субханала таала баарыбыздын жүрөгүбүзгө жакшы иштерди кылганга мындай умтулуу аракет э алла таалам өзү салсын да жүрөккө алла салбаса кыйын көзіме қарап карап тура жақсылықтарды жакшылыктарды мынтипчи кылбайсың да жақсылық өте береді жөн эле карап эле калып кала бересиң да элдер қыла береді сен қылбай тұра бересің ел намаз оқи береді сен ашып отыра бересің а бес убак намаз оқып атат сен үйде отыра бересің телефонду ашып алып мына ишиң ушул болуп калат да ошон үчүн ибадаттардан кийин бошосоңуз анан телефон ага чейин ушундай чечим чыгарыңыз мен телефонды ачпаймын бірінші ибадаттарды кылмайынча Бір саат құран оқуын, жарым саат зікір қылайын, жарым саат дуа қылайын. анан мейді? Телефонды кішіне қарап карап мейді? Не бар жоқ. Естегенде саарылыкты таштабайлы саарылыкта береке деген саарылыкты кылбай деле жатып алып ошол қармап кармап кетсеңиз деле бирок пайгамбарыбыз айткан сартамак саарылыкты таштабагыла бул ушундай касиеттүү ушундай алла аллах субханаа таала бұл саарлык бойынша өзінің ырайымдуулугун чачкан учурда мен сиздерге ушул бойынша да бір эки хадис айтып коеюн анда бір жолы пайғамбарымыз бір хадисте айтат саарлык жеп күндізі ораза тұтқанға сілер қуат алып күш алғыла күндүзү уктап түндө ибадат қылғанға күш алгыла деп күндүзү уктап алсаңыз бир саат бир жарым саат эки саат мисалы эми рамазан айындачы түнү уйкусурабай тарабии окуйсуз да та, кыйналбай тараби окуйсуз а егерде біз, андай кылбай сағарлықта көбүнчө жебей қалса, барып барып хотя бы сиз тамак жегиңиз келбесе делечи саарлыкта суу ичиңиз көбүрөөк муздак суу эмес тамагыңызды оорута тұрған, кипяток яөтө эмес ынй жылымырақ кылып суны көп көп эле ичип алыш керек болду чаңкабайсыз ани чаңкабайсыз иншал анан мисвак менен карап та мисфак менен чайкап жуу берсеңиз болот эстегенде атыр себине берсеңиз болот анча түкүрүктүү болсо түкүрүктү жутсаңыз деле эчтеке топ топ топтоп жуткан макуру а так түкүрүп кое турган болсо түкүрүктү жутканда ооз ачылбайт жаш балдарды өөп бала чакаңызды эркелетсеңиз буга ооз ачылбайт буга макулбу буга ооз ачылбайт саарылыктын бойынша пайғамбарымыз айтқан айткан о саарылык жегіле деген пайгамбарыбыздын буйругу экен саарылык жегиле саарылыкта береке бар деді да саарылыкта не бар экен береке бар саарылыкты жеңіз ден береке ырыскыңызга береке өміріңізге береке жеңіз тақты саарылыкты бұл сүннет болады сүннет рахул бухари а муслим имам бухарий дагы имам муслим дагы келтірген бұны İbn Umar radıyallahu anhumadan rivayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayet etti. İnne Allahu melaikatehu yusalluna alal alal mutasahhirin. Mutasahhirin. Ravahu Tabarani ve İbn Hibban. Peygamber zat Allah özü perişteleri sağırlık içkenlere özgüçü rahmet cönete degen. Özgüçü rahimduluk cönete degen. Ha, özgüçü rahmet, rahimduluk cönete emas. Manasıla huna addua ve tebrik bereke dua özgüçü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna ki ayet İsta'inu bi ta'ami sahar ala siyamin nahar Sizler sağırlıktı tamak cep Gündüzü oruza tutkanga kuç algıla, cerdam algıla Sağırlıktı tamak cep cerdam algıla O bi qayruretin nahar ala qiyamin leyl Cana gündüzü biraz uktap Tünü ibadat kılganga cerdam algıla davet vatır Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağırlık kılvat Bir kişi sahabalarına girip kalsa пайгамбарыбыз айтты дагы бул береке деди аллах силерге тартуулаган буну таштабагыла деди саарылык жегенде эмне кылгыла таштабагыла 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 абу саид худри разриаят пайгамбары саллаллаху алейхи барака айсаарылыктын баардыгы береке деди да аны таштабагыла

Sağırlığa, Ramazan ayda. Fakol halumma ile gada al mübarek. dedi, gel dedi. Birikeli tamaka deyip çakırdı. Ne deyip çakırdı? Birikeli tamaka deyip çakırdı. Cönle, cönle tamaka deyken yok. Birikeli tamaka deyip çakırdı. Bir hadiste Tabarani'de gelip Salman Farisi'ye razıallahu anh'dan payan var zaytad. Al baraka fi salasatin. üç derse de. Fil cema'a, cemaatta. Ve sarit, sarit deyken tamakta. саарлыкта береке сарид деген бұл ушундай тамақ. Бұл дегені, баягы биздеги ә, шорпого бир аз эт анан ошоға нан салып жейт да ошонду сарит деп коет риваятында абдулла ибн аббас разиал анхудан келет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ай үч түрлүү бар аларга жеген тамақтарына есеп бербейт кыямат күні иншаалла егер алла қаласа дакана халал қачан адал болса, жеген тамағыңызға қиямат күні есеп бербейт Үш түрлі киши Біріншісі, ассаим орозо тұтқан, орозо тұтқан. ушу киши оразада қанша тамақ жесе қиямат күні, иншаалла екіншісі бербейт экен экинчисисаарлык жеген саарлыгына бербейт алланын жолында, мына өзүнүн элин динин коргогон мына ал биздеги чек арачылар аллах субханаа таала баарыбызга тоофих берсин туугандар энелерибиз бар эже карындаштарыбыз бар рамазан айды рамазандай кармайлы бири бирибизди куттуктайлы рамазан айы менен аш... Ең жақшы сөздерді рамазан айда Ең жақшы жакшы каалоолорду рамазан айда айтайлы Ең жақшы мамилені бірі бирибизге қылған мамилені, рамазан айда кылайлы Ең жақшы қолуңыздан келген кызматтычы рамазан айда қылып қойыңыз. кудай қаласа алымдар айтат рамазан айда қайсы жақшы еш башталса алла таалам ошонун берекесин беріп уланат дейт да уланат көбүрөөк убакытты көбүрөөк убакытты неге берели Құран карим окуганга убакыт да болуп калды окшойт э